Бүгін Құда қаласа аймақтарды комплекстен өніктірүү долбоордун негизинде тала күндү өткөрүп атабыз. Тала күндү өткөрүштөн максат ушул долбоордо жүгөрү өстүрүш боюнча атап айтканда Имна Пионер компаниясынын PR98 гибриди тандалган. Ошол боюнча тала күнгө дыйкандарды чакырдык. Максат ушул аймакта 100 гектардан ашык аянтта жүгөрү өстүрүлгөн эле. Ошол орточо түшүмдүүлүктөр, жетишкендиктер, кемчиликтер деги эле ушул аймакта жүгөрү өстүрүш канчалык деңгээлде рентабелдүү болот, ошонун багытында сөз кылмакчыбыз. Анан бул жерге негизинен коңшу айылдардан дагы фермерлер чакырылган, департамент, акимчиликтен адамдар чакырылган. Негизи алдын ала маалыматты берип кетсек, берилген жүргүзүлгөн апробациянын негизинде Кудай кааласа түшүмдүүлүк 10 тоннанын үстүндө болуп жатат. Бул дагы биз ойлойбуз, ушул дыйкандардын жакшы ушул үрөнгө болгон, айыл чарбасына болгон жакшы мамилесинен, ошол эле учурда биздин ишкананын берилген, убагында берилген консультация, окуулардын жакшы жыйынтыгы деп ойлойм. Быйыл чогуу иштейли, группалар менен иштейли. Анан кийин бини сатып баштайлы деп туруп, азыркы күндө бизде 5 кооператив круптуу иштеп ишин алып кетип атат. Технология боюнча быйыл амафосты киргизгенбиз. 1 гектарга 200 килограмм эсебинде ошол жаңы сеялканын жардамы менен бирөө сееп атып эле алдына начально сееп экен. Амафос сееп. Мына өстүргөн дыйкандар өздөрү айтсын, ошол амафос кошо эгилген жер менен кошо эгилбеген жердин технология да. Кантип күрөшүү өзгөчөлүгү болуш керек. Биринчи зымпуттун эң кыйыны, дыйкан үчүн кыйнаганы бул нерсе. Эгерде мына бул 3 зыянкечтер, мына калган зыянкечтер курттар. Эгерде булар где-то 15 күндөн эң көп болгону 35 күнгө чейин гана жашап, ошол убакытта зыян келтирет. Ал эми жылы мына биз агрономдордун тест центрден жардамы менен таза жаңы үрөндөрдү алып келип берди. Мына Кызылай айылында быйылкы аймактарды өнүктүрүү жылында жакшы жыйынтыктарга жетишип отурабыз. Ушулардын жардамы менен жаңы техникаларды берди. Мына эми түшүмдү быйыл жыйноого келип, мына дыйкандар менен жакшы семинар өткөзүп отурабыз. Жыйноонун астындабыз. Биз ушу келген долбоорго дагы рахмат, ушунчалык бизге көмөктөшүп агрономдордун консультациясы аркылуу жакшы жетишкендиктерге жетти.